Нарын облусундагы Ат башы райондук мамлекеттик администрациясы аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылынын алкагында мектеп мугалимдеринен, медициналык кызматкерлерден, жалпы эле мамлекеттик кызматта иштегендерден бир күндүк айлык маянасын орто эсеп менен 300 сомдон кармап калууда. Бул тууралуу райондогу мамлекеттик кызматкерлер билдирип, бирок кысым болот деген негизде анонимдүү түрдө чыгарууну өтүнүштү. Биздин бир күндүк акчабызды аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылына карата мажбурлоо жолу менен кармап калууда. Биз мамлекеттик кызматтан кыйраткан деле айлык албайбыз. Ошону да ыра көрбөй кармап жатканы акылга сыйбас иш. Бул акча чогултууда администрация эле эмес, кароолчуга чейин беришкен. Мугалимдер 400, тех кызматкерлер 150-200 сомдон. Өкмөттүн токтомунун негизинде деген акча чогултулуп жатканын аким Жакыпбек Субакожоев элдик медиага тастыктады. Бирок ал токтом 2014-жылдын 10-ноябрында Жоомарт Оторбаев өкмөт башчы болуп турган кезде чыккан. Номер 633 токтомдо региондорду өнүктүрүү үчүн фонддорду түзүү тапшырмасы чыгып, ал токтом арадан 5 жыл өткөн соң ишке кирип жатат. Негизи расмий жарыяланган соң ишке кирет деп жазылган. Бул акча чогултуу эмнеден улам келип чыккан деген суроо жаралууда. 2018-2019 жыл аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп жарыялангандан кийин жергиликтүү бийликке аймактарды өнүктүрүү боюнча өз алдынча иш-аракеттерди көрүү тапшырмасы берилет. Ат башынын акими Субакожоев ошол жарлыктын негизинде фондко акча топтоп, аз камсыз болгон үй-бүлөгө жардам берүүнү көздөгөн. Бул токтом мындан канча жыл мурун чыкканы менен биздин фондко акча түшүрүү жагы каралбай иштеген эмес. Быйыл аймактарды өнүктүрүү жылында кайдан акча табабыз, кантип өнүктүрөбүз деп ушундай чечимге келдик. Бир гана кызматкерлерге эмес, бизнесмендерге да кайрылуулар болду. Бардык жетекчилерге сунуштар жиберилген, бирок эч кандай кыйноо жолу жок, деди Субакожоев. Бирок бизге жеткен маалыматтарда бардык кызматкерлердин айлык маянасы кармалып калууда. Маселен, администрацияда иштегендерден 500 сомдон, мугалимдерден 300 сомдон, дарыгерлерден 300 сом, прокуратура жана башка мамлекеттик кызматкерлерден чогултулуп алууда. Бул мыйзамдуубу деген суроого эч кимисе жооп бере алган эмес.